Кудайберди Нарматов быйыл 1 гектар жерге картошка менен сабиз айдаган. Учурда дыйкан түшүмүн жыйнап жатат. Быйыл суга суу агында берилгендиктен, мурдагы жылдарга салыштырмалуу дыйкандын жазындагы мээнетинин акыбети кайтып, түшүм мол болду. Быйылгы жыл өтө жакшы жыл болду. Жакшы жыл, суу жакшы болду негизи алганда. Бизде суу аз болгону менен, тоодон аз келгени менен, суу канал оңолгондон кийин суу көп болуп, баары сууларды бардыгын каналга айдаган. Каналдан оңолгондон кийин ошондой жакшы болуп калды. Мурда каналыбыз бузук багыда ашыкча сууларды аргасыз сайга ташашка мажбур болуп турганбыз. 1960-70 жылдары курулган Гавьян каналынын эскилиги жетип, эгин талааларына суга суу тартыш болуп келген. 3 жыл мурда 11 чакырым узундуктагы бул каналды толугу менен капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүү иштери башталган. Быйылкы дыйканчылык мезгилинде суга суу менен камсыздоодо маселе болгон жок. 5 куб суу батат. 4,5 айдайбыз бурабыз сууду. 4,5 көтөрөт Кудайга шүгүр, мына ремонттон кийин мына испытание болуп бир быйылкы жылда айдадык сууду баарын. Жакшы, Кудайга шүгүр. Бул жерде азыр бизде 2502 гектар суга жерибиз бар бирлик айыл өкмөтүндө. Ошонун баарына Кудайга шүгүр камсыз кылып келдик быйылкы жылда. Жакшы, каналыбыз ремонт болуп бүттү. Өзбекстандын Сокур району менен чектешип турган бул айылдын тургундары негизинен дыйканчылык жана мал чарбачылыгы менен алектенишет. Тоолуу аймакта жайгашкандыктан картошка менен сабиз айдоого ыңгайлашкан. Быйыл дыйкандар түшүмдү жакшы алышканы менен баанын туруксуздугунан кабатыр болушууда. Толук баа чыга элек дагы. Баа чыга элек. Азырынча алып аткан 10 сом 12 сомдон алышып атат. Бирок эми эртең 5 сом болуп калабы, 20 сом болуп калабы, ону биз айта албайбыз. Себеби дегенде бизде бул дыйканчылыкта точный план жок экен дагы. Мананча тонна, мананча сомдон алам деген эч кандай бир цена жок. Жалпы айыл өкмөтү боюнча 294 гектар картошка, 345 гектар сабыз эгилет. Орто эсеп менен 20 центнерден түшүмдөр алынат. Суу жок маалында. Анан бүгүнкү күндө ошол сабиздин кичине наркы төмөнүрөөк болуп атат негизи, бирок түшүмдөр жакшы. Чек арага жакын жашаган тургундардын жашоо шартын жакшыртуу боюнча өлкө башчысынын тапшырмасына ылайык суга суу жеткирүү жана жаңы жерлерди өздөштүрүү аракеттери көрүлүүдө. Жыл аягына чейин Өзбекстан жана Тажикстан менен чектешкен 4 айылда 100 гектардан ашуун жаңы жерлер өздөштүрүлөт.